Sizler Maşına Keç kanalını görüp jatasızlar. Biz Kırgızstan'dagı 3-cü iri şahar Jalabat şaharındabız. Bugün 22 iyul 2021 yıl apta günkü beşembe. Hazır sizlerge aralaştırdığı kunalardı görsötöbüz. Biz mene çoğu birge görüngüzdör. Göz salıngızdar. Özüngüzdör salıştırıp görüngüzdör. Mo deu kalos bu. Şuradan başlayalı. 2003 abemu 15 almasu yoldor da bar okşoyt. 240 000 som. Коробка механика. Айдоочу да жана алдыңкы жүрүүчү да коопсуздук жазыгы бар. Гидравлика. Шулар болот. Бул жакта Honda Fit турат. Салам алейкум. Fit kança oldu atat gel? 450. 450. Cılıçı. 2004. Tak. Telefon numarı kaç kança? Murat satın bayağı alıp 96'da 90'da. Bir olsa satmayı daha kalışı mümkünken. Meyli anda jarı lavalle tura verele. Bulacaktı. Daha bir fit tura tokşaydı. Kança da otur? 350 mi? 350 mi? А, российский номер да. 350 000. Бир үч окшойт, а? Бир үчкен, кыймылдаткыч көлөмү 2002. Мына эсим байланыш номери. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлор жакшы ушундай куюлган жистерде. Пробеги канча болуп калган? 200. 200 000 deyit. Так. Эми басы такталган уналарга токтолобуз, урматтуу көрүүчүлөр. 90 85% 90% көнчөсү баалары жазылбайт. Honda Getz'ке кайрылалы туманниктер бар. 2003 кыймылдаткычтын көлөмү 1.4 270 000 сом. Коробка механика. Айдоочу да жана алдыңкы жүрүүчүдө коопсуздук жазыгы бар. 4 айнектен электро көтөргүчтүү, подогрев сидени бар экен, жакшы көрүнбөй атат. Комплектация жакшы эле. Алдыңкы дөңгөлөктөрү жайкы, арканкалары кышкы. 4 тең протекторлары жакшы. Hyundai Atos. Эки миң төрт, объем 1.1, 235 000 сом. Коробка механика. Nissan Primera универсал. 1998, объему 1.8, 135 000 сом. Коробка механика. Подогрев сидений бар. Так, кондиционер. Айдоочу да жана алдыңкы жүрүүчүдө коопсуздук жазыгы. Фаркоп. Hyundai i10. Миң 11, объему 1.1, коробка автомат окшойт. 335 000 сом. Көрөлү. Коробка механика. Газ жабдыгы да бар окшойт. Газдын датчиги турат. Газ бензинде экен. Бул жакта Hyundai Getz рестайлинг. 2008, объему 1.1, коробка механика. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган жистерде. Так, баасын 350 000 депсиңер, а? 350 000 сом. Так, бул жерде Лошетти турат экен. Лошетти. Салам алейкум. Лошетти канча деп атасыңар? 350 000. 350 000. Жылычы? 2004.
2004. Объем 1.6 болуш керек, а? 1.6 Корея дейт. Мультироль, климаты автофункциясы менен, 4 айнектен электрокөтөргүчтө, коробка автомат, подлокотник кожаный бар. Электрокүзгүлөр. Телефон номер канча? Телефон номер жок. Жок по? Жок деп атат. 350,000 сом. Жок, телефон номер бар бы? Көрсөтүп кой. Себеп кызыгып калышат. Мынабы? Мынаки, ушул лашеттин номери. Кен ээсин. Болду. Бул жакта Deo Kalos 2002, объему 1.2. Коробка механика. Баасы канча болуп атат? 200,000. 200,000 сом. Mitsubishi Lancer. Универсал экен. Оң руль. 2007. Объемы 1.6. 300,000 сом. Төрт партроник датчиктери. Салонда көрсөтүп коёлу. Кожаный руль, 4 айнектен электрокөтөргүчтө, корректировка фар 4 режимде, жакшы электрокүзгүлөр, кондиционер, печка. Mercedes-Benz E-класс, 124-нчү кузов, 1994, объемы 2.2, коробка, так, механика. 220,000 40 240,000 Айдоочу да жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, корректировка фар, электрокүзгүлөр, алдыңкы айнектер электрокөтөргүчтө, кондиционер, печка. Chevrolet Cruze ошолорду сураган турукту биздин көрүүчүбүз бар эле, эми көрүп калса сөз тарткан аракет жасайбыз. Көрдүк. Байкап салып коюбуз. 2009, кыймылдаткыч көлөмү 1.6, коробка механика. Так, буна жабык. Мына салонун көрсөтөйүн. Бул Корея. Корея болчу, Deo логотипи турат. Баасы жазылбаптыр. Mercedes-Benz E-класс, 124-нчү кузов. 4 дөңгөлөө тең кышкы, протекторлору жакшы, 1993, коробка автомат, 270,000 сом. Мында бир гана электрокүзгү, кондиционер деле жок, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Казакстандык көрүүчүлөрүбүз дагы ушул Казакстанга алып келсек болобу деп калат. Ооба, Кыргызстан ушул Уна базарына келип алып кетсеңиздер болот. Ошол эле учеттон чыгарып, себеби Казакстандагы ошол баягындай бирдиктүү бажы союзуна кирген, ошого өтө деле кыйынчылык туудурбайт деп ойлойм. Келип өзүңүзгө жаккан унааны сатып алып кетсеңиздер боло берет. Honda Civic'ке кайрылат. 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, 345,000 сом. Подогрев сидений бар экен. Honda CR-V 1, оң руль. 1999, объему 2, 395,000 сом. Ээсин байланыш номери 555-905-281. Айтмакчы, күн дагы ысып баштады. Биз дагы таңга маал 8:00 жакын келген элек. Баасы мисалы үчүн Honda Stream'ди көрсөтөйүн, комплектация абсолют.
Ошол эле маалымат кагазы дагы жок. Азыр ээсинен 12'ле сурап билип кетем унаа жөнүндө. Айтмакчы, мындай хром парокторы бар экен. Салонун көрсөтөйүн. Монитор коюлган. Коробка механика. Камера заднего вида да бар дейт. 4 айнектен электро көтөргүчтө. Күзгүлөрүндө жылытуу системасы бар. Айдоочуда подлокотник дагы бар. Жылы канча эми? 2004. Объемы 1. 1. Я, 2 бе? Жакшы. Басы 530 000. Телефон номериңер 505 82 82 82 505 82 82 82. Болду. Биздин подписчиктер экен, учурашып болду атат. Аябай жакшы мындай адамдардан экен сатуучулар. Азыр кичине баарлашып сүйлөшүп алдык. Мына айтмакчы, ушул көйүнчөсү Мерседести көрсөтөйүн десек да, мына эң негизги бааларын жазбай коюшат. Басын билбесеңиздер эми баягы тузу жок тамак жегендей эле болуп сезилеби деп, ошого биз басы такталган мыналарды гана көрсөткөн аракет жасайбыз. Эми могу Volkswagen B3'кө кайрылалы Passat универсал. Комментарийде айтмакчы, ушундай мыналарды көбүрөөк суранып аткан биздин көрүүчүлөр. Көрсөтөбүз, салдыбыздан чыгып калса. Жылы 1990, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, 115 000 сом. Люк бар. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Айнектери жөнөкөй айланмада экен. Фаркоп бар. Ошол эле прицеп кадап алып жүрсөңүздөр дагы болот.